Оштогу ГКНБнын зданиясында кармалган следовательдин окуясы боюнча маалымат мага келип түшкөн. Биздин гражданыбыз, ошол ГКНБнын бир тергөөчүсү чоң суммадагы акчаны требовать этип атат деп, конкретно мага келип, өзү заявление менин колума берген. Аны биз реализовать этиш үчүн генеральный прокуратурага бердик. Генеральный прокуратура менен, жетекчилиги менен, МВДнын жетекчилиги менен кошулуп, сүйлөшүп туруп, реализовать этип, ошол взятчикти кармадык. Мына ушул гана случай. Конкретно те 15 тысяч долларов, которые мы подготовили, передали ему, мы нашли у него в папке, он конкретно получил. То есть заявление простого человека подтвердилось. Көрдүңөрбү? Ал адам эгер мага жете албаса, жүрмөк да ыйлап. Эгерде биз ушул майор экен, ал болгону жаш эле жигит экен, эгер ошону токтотуп калбасак, мындан ары дагы көптөгөн, жүздөгөн адамдардын убалына калмак. Алчы, канчалык адамды сыздатмак, канчалык адамды бейкүнөө отургузмак, канчалык адамдардын акчасын алмак. Мына, ал эми бул жерде көптөгөн адамдар, көптөгөн маалымат каражаттары ушул боюнча мамлекеттик органдарды туура эмес коомго маалымат бергендиги үчүн алардын жоопкерчилигин карап чыгыш керек. Вся операция, вся работа проводится под четким наблюдением и поручением президента нашего уважаемого. Все государственные органы должны это знать и поддерживать решения президента и государственных органов. Андай кылбастан, кээ бириңер шыбыраша баштадыңар: ой, мына уруш башталды, талаш башталды, тытыш башталды, эмне болот экен, кандай болот экен деп, тааныштарыңарга чала баштадыңар. Вы думаете, мы вас не слушаем? Я вам еще раз говорю, все государственные органы, все руководители находятся под наблюдением.